Шайлоо өнөктүгүнө расмий старт берилгенге чейин диний мекеме жайларда үгүт жүргүзгөн учур катталса атайын жазалар карылат. Мындай билдирүүнү дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын директору билдирди. Буга себеп жакында эле Ош шаарындагы мечиттердин биринде кайсы бир талапкерди колдоого чакырык башталгандыгы талкуу жараткан. Бул иштин артынан тийиштүү иликтөө жүргүзүлүп, бирок үгүт жүргүзүү фактысы болгон эмес деп билдирди дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын жетекчиси. Диний мүнөздөгү үгүт насаат иштери жүргүзүлбөш керек. Эгер ошондой учурлар катталып калса, билинип калса, силер мыйзам бузганга, мыйзам бузулган болуп эсептелесиздер. Тайлы медресенин же бир диний уюмдун жетекчиси болобу, алар мыйзам алдында жооп берип калсаңар. Ошто алдыдагы жергиликтүү кеңешке өтүүчү шайлоого карата координациялык кеңешме өттү. Анда 13 марттан тарта башыла турган үгүт иштерин өткөрүү талкууга алынды. Шайлоо өнөктүгүн жүргүзүүдө фейк маалыматтардын алдын алуу, административдик ресурс пайдалануудагы жазалар тууралуу кеп козголду. Буга чейин Ошто 37 000 жарандын катталгандыгы коомдо чоң талкуу жараткан. Иш чаранын уюштуруучулары мыйзам бузууларга жол берилбеши үчүн шайлоону өткөрүүдөгү мыйзам бузууларда каралган айып пулу санкцияларын күчөтүү парламенттик окууда каралып жаткан айтып, бул боюнча түшүндүрүү жүргүзүштү. Нормаларды иштетүүгө рычагтар гана, механизмдер иштелип чыгып атат азыр. Штрафтын санкциялар эркинен ажыратканга чейин барган жана ошол саясий партияга же талапкерби эгерде ошол подкупка же болбосо администрация ресурска тиешеси болсо аларды талапкерлигин гонкадан четтеткенге чейин санкциялар азыр деле бар. Бул аралыкта Ош шаарында жаңы каттоодон өткөн жарандар шайлоодо добуш бере албайт деп борбордук шайлоо комиссиясынан билдиришти. Бир айдын ичинде катталган 30 000 ашуун жарандын иши боюнча факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Иликтөө иштери 28 мартка чейин чыгарылбаса аталган жарандар шайлоо укугунан ажыратылат деп билдирилген. Укук коргоочулар аталган жарыя толугу менен мыйзамга туура келбестигин айтышты. Шайлоого мисалы баланча миң 50 000 30 000 адамдар катыштырбайбыз, катышканга болбойт деген бул баягы атайын мыйзам башкы мыйзамга каршы келет биринчиден. Экинчиден атайын ошол башкы мыйзамдын чегинде атайын ошого бир жаңы мыйзам кабыл алып, өзү болсо өзгөртүү кирип мыйзам менен бекитилмей сайын антип айтууга акыбыз жок да. Белгилей кетсек, үгүт иштерине арналган алдын алуу иш чарасы маданият, маалымат, туризм министрлиги жана Европа коопсуздук жана кызматташтык уюму тарабынан уюштурулду. Эскерте кетсек, Ош шаардык кеңешине шайлоо 12 апрелде өтүп, ага 9 партия атсалышат. Махпурат Алибаева, Надыр Боронбаев, Ош Прим жаңылыктары.